Депутат Түлебаев, Баткендегі үйлер бойынша, өкмет уадасына тұрып, күйген үйлер бүтіп тұр. Баткен облысын Лейлек Баткен райондарына барды. Бұл туралы депутат Балбақ Түлебаев білдірді. Қырғыз-тәжік чекарасын өз көзіменен көрдім. Айылдарды чекара тілкесін қыдырдым. Төрт көшені көрдім. Елменен жолықтым. Интернационал, Мақсат, Достық, Арка, Кулонды, дағы бір топ айылдарды көрдім. Көйгөлерді жазып алдым. Баткеннен батыр еліне тазим. Өкмет уадасына тұрып тұр. Күйген үйлер бітіп тұр. Зыңқият, азмаз оқаты қалып тұр. Чекара әскери разы. Айлық жақшы деп жазды ал. Бұлақ сереп кежі. Қырғызстандың ең чоң алақандын иесі табылды. Қуанышбек Жороев Қырғызстандағы уникалды адамдардың бірі. Анын алақаны елгерке батырларды қындай еле чоң. Ошол учурда бой салмағы кадимки адамдарды қындай. Өзі ден солуғында көйгөй жоқ екенін айтты. Жақында эле кыргызстандық блогерлердин бири чоң алакандуу адамдарды аныктоо боюнча чакан сынак өткөрүп, анын жыйынтыгында биринчи орунду Баткендек Кубанычбек алган. Аны азыркынын Кожомкулу деп атагандар болду. Маалымат булагы Спутник Кейжи сайты. Ошто 19 банкоматты талкалап, ичинен акча урдоого шектелип, эки жаран кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык милициясынан билдиришти. Тергөө кызматынын алгачкы маалыматтарына караганда, Ош шаары Өскөн, Карасуу, Ноокат райондорунда жана Жалал-Абад облусунун Базаркоргон райондорунда өткөн жылдын январь айынан быйылкы жылдын февраль айларынын аралыгында 19 жолу банкомат уурдалган. Шектүү катары кармалган Ош облусунун Ноокат районунун 31 жаштагы тургуну жана Ош шаарынын 37 жаштагы тургуну мурда бир нече жолу сот жообуна тартылышкан. Шектүүлөргө Ош шаардык соту тарабынан тергөө иштери аяктаганга чейин абакта кармоо боюнча баш коргоо чарасы тандалып, Ош шаарындагы номер 5-чи тергөө изоляторунда кармалууда. Булак кабар кежи. Транспорт министрлигинин алдындагы чуңкур видео тараган соң жамалды. Кече 29 мартта соц тармактагы баракчаларда транспорт министрлигинин имаратынын алдындагы жолдогу аңдын видеосу тараган. Бүгүн 30 мартта аң чөнөк жолчулар тарабынан жамалганын билдиришти. Исанов көчөсүндө жайгашкан транспорт жана коммуникациялар министрлигинин имаратынын алдында аң чөнөк пайда болгон тилке Бишкек мэриясына таандык. Өлкөбүздөгү жолдордун бир бөлүгү муниципалдык жолдор болуп саналат жана шаарлардын балансында турат. Аларды шаардык жол кызматтары тейлейт. Министрликтин басма сөз кызматы кайдыгер эмес ЖМК өкүлдөрүнө жана блогерлерге жарандык позициясы үчүн разычылык билдирет деп айтылат маалыматта. Булак сереп кежи. Отургучтар эркек кишилер эле үчүнбү? Интернетте тараган сүрөт боюнча Ош мэриясы үн катты. Соц тармактарда Ошто тартылган сүрөт тарап кызуу талкуу жаратууда. Сүрөттө эркек кишилердин отургучта отуруп, аял кишинин бутун бүгүп отурганын көрүүгө болот. Сүрөттө Ош шаардык мэриясынын социалдык көнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Масуда Айдарбекова тартылган. Сүрөттөн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаевди, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалзиновду, Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетиеновду, вице-мэрлер Марс Исаев менен Сонунбек Жунусбаевды көрүүгө болот. Сереп медиа маалымат агенттигине Ош мэриясынан маалымат беришти. Маалыматка караганда сүрөт Нооруз күнү тартылган, сүмөлөктү ачуу учурунда Куран окулган. Ким кайсыл жерде болсо ошол жерге отура калышкан. Бул расмий иш-чара болуп, анын айымга орун бербей койсо бир жөн эле. Куран окулуп жатканда тартылган сүрөт дешти. Булак сереп кежи. Чакан гестин жетекчилеринин бири пара алып жатканда кармалды. Чакан гес ишканасынын жоопту адамдары курулуш иштери боюнча тендерди өткөрүүдө пара алышкан. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Анда Чакан гес АКнын жоопту адамдары тарабынан курулуш иштери боюнча тендерлерди өткөрүүдө аткарылган иштердин сапатына зыян келишине карабай, алдын ала үлүш акча пара алышкан. Тергөө Чакан гестин жетекчиси жеке ишкерлердин системалуу түрдө түзүлгөн келишимдин суммасынан 10% өлчөмүндө акчаны өзүнүн үлүшү иретинде талап кылганын аныктаган. Эгерде андан баш тартса, жеке компанияларга аткарылган иштер үчүн акчаны төлөп берүүнү кечеңдетебиз деп коркуткан аныкталды. Атайын жүргүзүлгөн акча миликтөө иш-чараларынын натыйжасында 150 миң сом акча алып жаткан жеринен жаран кармалган деп айтылат маалыматта.
Инициалдарын салыштыра келгенде Жаран Чакангес ишканасынын башкы директорунун биринчи орун басары Майрамбек Абдыкадыровдун аты жөнүнө туура келүүдө. Алынган далилдердин негизинде Жаран кылмыш жаза процессуалдык кодексин 98-ci беренесине ылайык УКМКнын тергөө абагынан убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда тергөө иштери жүрүп жатканы айтылды. Булак Спутник эжи. 4 айдан бери ичүүчүсү чыкпай калган айылда нааразычылык акциясы өттү. Бүгүн 30 мартта Оштун Карасуу районундагы Кызылсуу айылынын 50-дөй тургуну ичүүчүсү жок болуп жатканына байланыштуу нааразычылык билдирип чыкты. Тургундар айылда таза суу 4 айдан бери жок болуп жатканын азаттыкка билдирди. Алар учурда сууну сатып ичип жатканын айтууда. Кызылсуу айылында таза суу жок болгондуктан жергиликтүүлөр суугат сууну колдонуп келген. Дээрлик 4 айдан бери суугат суу дагы токтоп калган. Кызылсуу айылынан сырткары беш кепе, тойчу айылдарында дагы ичүүчү суу жок болууда. 3 айылда 500 чукул кожолук 2000 ашуун тургундар бар. Бул айылдар 30 адыр айыл аймагына караштуу. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин маалыматына караганда, Кыргызстандагы 1873 айылдын 346-сында таза суу системасы такыр жок. 476 айылда эскилиги жеткен. Таза суу менен камсыздалбаган айылдардын саны боюнча Баткен жана Ош облусу алдыңкы орунда турат. Кыргыз бийлиги 2026 жылга чейин айылдарды толук таза суу менен камсыздоо программасын кабыл алганын белгилеген. Булак Азаттык. УКМК жасалма паспорт алууга аракет кылган Өзбекстандын жаранын кармады. Эл аралык террористтик уюмдардын ишмердүүлүгүнө каршы жүргүзүлгөн иштердин алкагында Өзбекстандын жараны кармалды. Шектүү эки уюмунун жетекчилеринин жардамы менен Кыргызстандын жаранына тиешелүү жасалма паспорт алууга аракет кылган. УКМКнын басма сөз кызматынын маалыматы боюнча шектүү согуштук зонага чыгууну пландаган. Ошондой эле ал эл аралык террористтик уюмга тиешеси бар деген чек менен Өзбекстан Республикасынын аймагында издөөдө жүргөнү аныкталды. Бул фактыга тиешеси бар адамдарды аныктоо иштери уланып жатат. Булак бара келди. Айгүл Тоо коругуна 3 жылга кирүүгө тыюу салынды. Жарандарга Айгүл Тоо ботаникалык коругуна 3 жылга кирүүгө тыюу салынды. Маалыматты Сереп медиа маалымат агенттигине Баткен райондук администрациясынан тастыкташты. Мындай чара Баткенде өскөн уникалдуу айгүл гүлүн сактап калуу жана көбөйтүү максатында көрүлөдү. Жарандарга 2023 жылдын 1 апрелинен тартып 2026 жылдын 1 апрелине чейин ботаникалык коруктун аймагына кирүүгө болбойт. Айгүл гүлү Баткендеги Айгүл таш тоосунун беттеринде гана өсөт. Ала тоо Баткен шаарынан 17 чакырым алыстыкта жайгашкан. Жыл сайын апрель айынын баштарында айгүл алгачкы гүлдөрүн ачат. Бул жолду 12 апрелден тарта айгүл гүлүнүн баары гүлдөп баштап, ал 2 жумага гана созулат. Булак Сереп кежи. УКМК. Талас медиасынын жетекчилеринин биринен жасалма диплом аныкталды. УКМК маалымат таратып, Талас шаарынын медиасынын муниципиалдык менчик башкармалыгынын башчысынын милдетин убактылуу аткаруучу Жусуп Аласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин жогорку билим жөнүндө жасалма дипломунун негизинде аталган кызматты ээлеп турганы аныкталганын билдирди. Бул факты боюнча жогорку билими тууралуу жасалма документтерди жасоого тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп жатат. Булак Сереп кежи. Аламүдүн районунун акиминин орун басары кармалды. Чүй облустук прокуратурасы тарабынан Аламүдүн районунун акиминин орун басары, жер мунапысы боюнча комиссиянын төрагасы, кылмыш жаза кодексин коррупция менен шектүү катары кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Райондук мамлекеттик администрациянын алдында түзүлгөн жер мунапысы боюнча комиссия тарабынан Лебединов Кайыл өкмөтүнүн аймагындагы 66,18 гектар мамлекетке тиешелүү айыл чарба багытындагы суугат айдоо жерлерди жер мунапысына киргизип, калктуу конуштар категориясына билип туруп, мыйзамсыз которушкан. Бүгүнкү күндө тергөө тарабынан аталган кылмышка тиешеси бар башка кызмат адамдар аныктоо чаралары көрүлүүдө. Булак Сереп кежи. Өкмөт 5-чи каналга акча бөлүүнү токтоттубу? Өкмөт 5-чи каналга акча бөлүүнү токтотту. Бул тууралуу аталган каналдын журналисти Жазгүл Маденова өзүнүн соц баракчасына жазды. Акыры өкмөт 5-чи каналды каржылоону токтотту. Бул дегендик 25 жылдык тарыхы бар чоң телеканалдардын бири жабылууда деген сөз.
егер каналды жауы менен мамлекеттин акчасын үнөмдө өздеген ой тилектер болсо жол болсун. Мамлекет байып кетсе биз аны куануу менен кабыл алабыз. Бирок тилекке каршы күн-түн маалымат талаасында жүрүп, бал чогулткан арыдай эмгектенген чыгармачыл жамааттын эмгеги акталбай калганы өкүндүрөт. Керим Айдаров агайдын 5-де 5, Азамат Кыязов агайдын 5 соолу берүүлөрү, күндүн эң актуалдуу темалары чагылдырылган жаңылыктар, апта сериб маалыматтык аналитикалык программалары, учурда шаардыктар жана башка маданий, спорттук, таңгы жана кечки берүүлөр эл назарына чыгып турганы жакшы эмес беле? Эми булар тарых деп жазды. Булак Габаретова. Бишкекте көмүскө зергерчилик цехтери аныкталды. 2,5 килограмм алтын жана 70 килограмм күмүш алынды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин маалыматына караганда, Бишкек шаарында жашыруун зергерчилик цехтеринин ишмердүүлүгү аныкталды. Айрым ишкерлер финансы министрлигине караштуу баалуу металдар департаментинин кызмат адамдары менен жеңичинен сүйлөшүп алып, зергер буюмдарын маркалоонун милдеттүү жол-жоосунан өтпөй, тиешелүү салыктарды төлөөдөн качуу максатында колго жасалган зергер жабдууларды колдонушкан. 28 мартта козголгон кылмыш ишинин алкагында жана сот органдарынын санкциясынын негизинде жашыруун цехтерде зергер буюмдарды жасап жаткан даректерде тинтүү иштери жүргүзүлүп, натыйжада жалпы салмагы 2,5 килограммдан ашык алтын жана алтындан жасалган зер буюмдар, 70 килограммдан ашык күмүш, күмүштөн жасалган зер буюмдар табылды. Иштин жагдайы боюнча тергөө тарабынан 50 ашык адам суракка алынган. Мындай мыйзамсыз аракеттердин натыйжасында өлкө рыногуна жасалма үлгүдөгү зер буюмдардын олуттуу көлөмү чыгарылууда. Бул өзгөчө ири өлчөмдө милдеттүү салык төлөмдөрүн төлөөдөн качууну билдирет. Азыркы учурда бул ишке тиешеси бар кызмат адамдарынын чөйрөсүн аныктоого багытталган тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө деп айтылат маалыматта. Булак Маралов.